Помимо, так скажем, вот стационарных пунктов при поликлинике. На ушел емдечу пункттардың бардығы муздаткыштар менен камсыз болушту, ушел вакцинага лайык жабдуулар менен камсыз болушту. Ал эми Бишкек, Ош, анан Чолпон ата шаарларында бул борборлор, эмде борборлор күнүтүн иштешет. Мына бүгүндөн баштап Бишкек шаарында күнүтүнү вакцинация пункттары иштейт. Вот девушка. Özüm geldim. 62'den. Hazır bunu 15 minit ne verdi oturam. Anan 15 minitten gayra girip bilerim demesin. 21 28 günden ikinci demedin adam. Thank you.